Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын кайгуул кызмат башкармалыгынын кызматкерлери Ички иштер министрлигинин академиясынын курсанттарына жол кыймылынын эрежелерин сактоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Алдыда мындай дарс сабактар баардык жогорку окуу жайларда өткөрүлүп турат. Маалыматка ылайык, дүйнө жүзүндө ар бир 24 секунд сайын жол кырсыгы болуп турат жана, тилекке каршы, өлүмгө алып келген учурлар арбын. Мындан улам милиция кызматкерлери жол кыймылынын эрежелерин так сактап, айланага жоопкерчилик менен кароону эскертүүдө. Белгилей кетсек, жол кырсыктарын азайтуу боюнча жүздөгөн маанилүү иш чаралар жүргүзүлүп жатканына карабай, натыйжа жакшы болбой келет. Ошондуктан жол эрежелерин сактоого үгүттөөдөн баштап айдоочулардын тартибине чейин чечилбей келе жаткан көйгөйлөргө көңүл бөлүү иштери күчөтүлүүдө. Кыргыз Республикасынын 60- мыйзамы бар, укук бузуулардын алдын алуу боюнча деген. Ошол боюнча азыр Бишкек шаары боюнча баардык жогорку окуу жайларга барып, сабактарды өтүп, слайд шоуларды көрсөтүп жатабыз. Себеби жол кырсыктары өтө көп болуп атат. Ошон үчүн ар бир жаранга жеткирип, жол кырсыктарынын алдын кыскартуу, алдын алуу боюнча иш чараларды жүргүзүп жатабыз.